Эмки президенттик срокто биз ушул элдин курсагын тойгузушту, айылдардын ичиндеги жолдорду, андан кийин спорт комплекстерин, дагы көптөгөн нерселерди баштайбыз го деген ойдомун да, жеке өзүмдүн оюм. Ошон үчүн мына азыр апалар менен да сүйлөшүп отуруп айтып атпайбызбы, ушул жерден президенттер, премьер министр, космонавттар, инженерлер, кыргызга кызмат кылган балдар, кыздар чыксын ушул жерден, ушул бала бакчадан, кудай буюрса. Мына Кичи Жаргылчакта деле Улуу Чынар мындай кур эмес. Мына дагы Ускаков байкем отурат, канча жыл иштештик. Башка жана Самат деген абабыз депутат болуп чыккан, Исабеков абабыздар чыккан. Эми канткен күндө да ал убагында ал кишилер өз убагында кызмат кылган да элге. Ошон үчүн андан дагы, менден дагы, баарыбыздан жакшы балдар чыксын, ыймандуу балдар, күчтүү балдар чыксын. Биз болсок ар дайым силердин жаныңардабыз. Азыр бул жерден кетип, мына Ак Теректе ГЭС салып атабыз. Ал мен губернатор болуп турганда акча берип башталды, но, к сожалению, 5 жыл араң күтүптүр, но все равно бүттү да. Бирок азыр ошол жака дагы барабыз. Кудай буюрса, баары жакшы болсун, ишибиз ийгиликтүү болсун. Мына ойлосоңор, 9 миллиард сом менен 100 объект азыр Кыргызстанда ачылып атат. 9 миллиард деген түшкө кирбеген акча болчу. Мен Бишкек шаарында мэр болуп турганда бир мектепти араң, рукава, мэр болуп турганда бир мектепти араң салсак, сүйүнчүбүз. Президент келгенде 15-20 мектепти бир салды да Бишкек. Баягы күнү Турдакун Усубалиевичтин убагы менен бизди азыр салыштырсак, Турдакун Усубалиевичтин убагында Кыргызстанда 500 мектеп салыныптыр, а Садыр Нуркожоевич келген 3 жылдын ичинде, эми Турдакун Усубалиевич советтер бийлигинин күчү менен, Москванын дотациясы менен салган, а биз өз күчүбүз менен мына 4 жылда 525тен ашык объект салып атабыз. Мунун баары жакшылык, мунун баары ийгилик. Ошонун баарына мына сиздер дагы арка жөлөк болуп колдоп турсаңыздар. Дагы бир жолу ден соолук каалайм, ийгилик каалайм. Жалаң жакшылыктардын үстүнө жүрөлү, бала бакыраңыз менен, укум тукумубуз менен, мал жаныбыз менен аман эсен бололу. Рахмат. Чоң рахмат сизге. Азыркы сөздү Жети Өгүз райондук мамлекеттик